Соңғы сааттардағы хабарлар менен тааныштырууну баштайбыз. Президент Садыр Жапаров бир катар жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын башчыларынын райондордун акимдерин дайындоо жөнүндө жарлыктарга кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Конституциянын 70-беренесинин 1-бөлүгүнүн 6-пунктуна ылайык, Набиев Адыбек Асанович Нарын облусунун Жумгал районунун мамлекеттик администрациясынын башчысы акими болуп дайындалды. Субакожоев Жакыпбек Мойдунович Ош облусунун Карасуу районунун акими болуп дайындалды. Бахавидинов Эрмек Ибрагимович Ысык-Көл облусунун Жетөгүз районунун акими болуп дайындалды. Ошону менен бирге министрлер кабинетинин төрагасы президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаровдун тескемелери менен Манапов Уристам Ибраимович президенттин Ош облусунун ыйгарым укук өкүлүнүн биринчи орун басары болуп дайындалды. Мурда ээлеген кызматынан бошотулду. Тургунбаев Зарлык Тургунбаевич президенттин Ош облусунун ыйгарым укук өкүлүнүн орун басары болуп дайындалды. Бактыгулов Турсунбек Аманбекович Нарын облусунун Кочкор районунун акиминин биринчи орун басары болуп дайындалды. Мамадалиев Шакир Шамшидинович Ош облусунун Өзгөн районунун акиминин биринчи орун басары болуп дайындалды. Осмонов Бактыбек Арапаевич Ош облусунун Араван районунун акиминин биринчи орун басары болуп дайындалып, мурда ээлеген кызматынан бошотулду. Бул кадрдык дайындоолор башкаруу ишмердүүлүгүн оптимизмдаштыруу, ошондой эле мамлекеттик органдардын ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу максатында жүргүзүлдү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мамлекеттик ведомстволордун жана жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрү менен видеоконференция режиминде коомдук жайларда жана билим берүү мекемелеринде жардыруучу заттар коюлгандыгы жөнүндө жалган маалыматтар тараткандар боюнча жыйын өткөрдү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдиргендей, жыйындын жүрүшүндө тиешелүү мамлекеттик органдардын маалыматы угулду. Билим берүү жана илим министринин биринчи орун басары Улан Өсөков өз баяндамасында министрлик тарабынан мындай анонимдүү билдирүүлөргө мамлекеттик органдардын реакциясынын алгоритми көрсөтүлгөн тескеме инструкция иштелип чыкканын билдирди. Ошондой эле учурда укук коргоо органдарынын техникалык адистери мындай билдирүүлөрдү таратуунун алгоритмдеринин жана жооп берүү үлгүлөрүнүн схемасы сыналып жаткандыгын белгиледи. Жыйындын соңунда министрлер кабинетинин төрагасы бир катар тапшырмаларды берди. Карасууда аз камсыз болгон 300 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилди. Алар буга чейин чакан бизнес пландарын көрсөтүп, жөлөк пул ордуна каражат алууну пландашкан. Райондо чакан иш баштоону каалаган үй бүлөлөрдүн 80% мал чарбачылыгына ыктап жатышат. Карасуу районунда 6000 чукул аз камсыз болгон үй бүлө катталган болсо, социалдык контракт долбоору аркылуу алардын саны бир жылда 10% азаят. Ал эми мамлекеттен кайтарымсыз берилген каражаттардын максаттуу пландалып жатышын президенттин Оштогу өкүлү текшерүүгө алды, алдыда кененирээк баяндалат. Карасуу районунда 300 үй бүлөгө кайтарымсыз 100 000 сомдун сертификаты тапшырылды. Ушуну менен Карасууда быйыл 600 үй бүлө социалдык контракт долбоору менен чакан бизнес ачып жатышат. Буга чейин бул үй бүлөлөр аз камсыз болгондордун катарын толуктап, мамлекеттен жардам алып келсе, мындан ары ишкер үй бүлөлөргө айланып, жумуш менен камсыз болушат. Буга чейин Карасууда 350 үй бүлө 100 000 сомдон алган болчу. Алардын катарында Айдана Абибилла кызынын жаш үй бүлөсү бар. Алар эки баласына мамлекеттен 2400 сом жөлөк пул алып келген. 100 000 сомго алар унаа оңдоочу жай ачып иштетип жатышкан чагы. Эки балама пособие алчубуз. 2,5 миң. Анан бизге ошо соц контрактнын негизинде өкмөт тарабынан 100 000 сом акчалай берилди жардам катары. Анан ошонун негизинде чакан ишкана ачканбыз. Ошол азыр жакшы, Кудай буюрса иштетип атабыз. Ошо, өкмөтүбүзгө рахмат.
Бүгүн президенттин Оштогу өкүлү Карасуудагы социалдык контракт долбооруна катышкан үй бүлөлөрдү кыдырып, акчаны максаттуу колдонулуп жатканын текшерди. Район боюнча каражат алгандардын 80% мал чарбачылыгына жумшаган, андан сырткары Карасуу базарынан орун алып бизнес баштагандар бар. Ошол өзүн эле үй бүлөсүн эмес, кошумча дагы бир шеригимди алып алып иштетип атам деп атпайбы? Анткени ал шериги да бүгүн ушул үйүнө каражат, үй бүлөсүн багып аткан учурду көрүп алып, мындай бир абдан бир жакшы кубанарлык нерселерди көрүп атабыз. Бирок башка бир багыттары бар. Мынакей мисалы ушул мал чарбасы боюнча дагы көп долбоорлор жазылат экен. Эми 80% мал чарбасына багытталыптыр ушул Карасуу районундагы мындай бир долбоорлордун багыты. Ал жерде дагы бир көп көйгөйлөр кошо жарылышы мүмкүн. Бүгүн ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биз тапшырма берип түшүрүп атабыз. Эгерде бир тоютунан маселе болсо же бир ушундай бир жер маселеси болсо мына кошо чечишип турушубуз керек. Социалдык контракт долбоору аркылуу 100 миң сомдон 2022 жылы 2800 үй бүлө каражат алган. 2023 жылы 8 миңден ашуун үй бүлө чакан ишкерлик үчүн 100 миң сомдон алды. Жыл соңуна чейин мындай үй бүлөлөрдүн санын 10 миңден ашыруу пландалган. Социалдык контракт долбоору президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен ишке ашып баштаган, ага ылайык аярлуу катмардагы үй бүлөлөргө чакан бизнес ачуу үчүн 100 миң сомдон каражат кайтарымсыз берилет. Мындан тышкары аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү каржылык сабаттуулукка үйрөтүп, бизнес план түзүүгө жардам берүү, узак мөөнөттүү бизнести ийгиликтүү жүргүзүү боюнча кеңештер берилет. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Мектептерде ысык тамак уюштурууда таза суунун жоктугу мектеп имаратынын авариялык абалда болушу көйгөй жаратууда. Бул тууралуу Карасуу районундагы Эрматов мектебинин ысык тамакка кошуу иш чарасында айтылды. Ысык тамак уюштурууга көбүнчө эл аралык уюмдар демөөрчүлүк кылат. Алар эң ириде мектеп ашканасын оңдоп түзөөдөн өткөргөндүктөн имараттын өзү да авариялык абалда болбосун деген талап коюшууда. Ал эми быйыл Ош облусунда 64 мектепте ысык тамак уюштуруу пландалган. Кененирээк алдыдагы материалда. Карасуу районуна караштуу номер 139 Эрматов мектебинин окуучулары мындан ары мектептен ысык тамак ичишет. Аны АКШ тарабынан каржыланган Мерсико уюму ишке ашырып жатат. Алар 2 жыл бою ысык тамактын чыгымын каржылап турмай болушту. Андан ары мектеп администрациясы колго алышы керек. Жалпысынан 280 бала ысык тамак менен камсыз болууда. We all understand the huge difference. Балдарды жакшы тамак менен камсыздандыруу, азыктандыруу кандай маанилүү экенин билебиз. Мен өзүм 3 баланын атасы катары жакшы билем. Балдардын курсагы ач болгондо алар окууга көңүлү бура албай калышат. Балдардын курсагы ток болсо, жакшы окуйт, мектепке такай барып турушат. Жана дагы ден соолугу чың болуп чоңоюшат. Кыргызстанда мектептер менен бала бакчаларда ысык тамак уюштурууда көйгөйлөр көп. Өлкөдө 4260 объектинин дээрлик жарымында санитардык талаптар аткарылбайт. Адистердин айтымында айылдарда таза суунун жоктугу жана мектептин авариялык абалда болгондугу үчүн эл аралык уюмдар демөөрчү болуудан баш тарткан учурлар бар. Ысык тамакты жайылтуу үчүн дал ушул көйгөйлөрдү чечүү керек дешет. Айылдык окуучуларды, айылдык мектептерди көбүрөөк камтышыбыз керек. Азыр бизде 7 областта тең иштейбиз. Бардык областтарда эң ушу Баткендин чек арадагы суусу жок жерлерге дагы иштегенге туура келет. Жалал Абад областында Чүйдө дагы өтө муктаж мектептерибиз көп. Ошон үчүн азыр биз Ош областында бүгүн Эрмат мектебинде болуп атабыз. Ош областында биз Ош облусунда 500'ден ашык мектепти ысык тамак менен камсыз кылуу үчүн 3 эл аралык уюм иш алып барышууда. Алар АКШнын айыл чарба министрлиги тарабынан каржыланган Мерсико уюму жана Буунун дүйнөлүк азык-түлүк программасы, Орусиянын тармактык тамактануу институту менен биргеликте жергиликтүү бийлик да колдон келген көмөгүн көрсөтөт. Бүгүн ушул 552 мектептин 37% ысык тамак менен камсыздоого муктаж. Ошол жаатта биз иш аракеттерди, пландарды коюп иштеп атабыз. 2023-26 жылдарга Ош облусунун өнүктүрүү программасын азыр жазуунун үстүндө иштеп атабыз. Ошол программага долбоорун атайын киргиздик. Ушул 26 жылга чейин Ош облусунун аймагында ысык тамак менен толугу менен камсыздоо жагын планга киргизип атабыз. Бүгүнкү күндө ошол донор уюмдары менен
hükümetlik emes uyumdar менен атайын кызматташуу жаатында бир топ маанилүү аракеттерди жасап атабыз. Бүгүнкү күндө республика боюнча мектептердин 65% ысык тамак берүүгө өткөн. Калган мектептерде таза суунун жоктугу көйгөй жаратууда. Жаңы мыйзамда мектептерге ысык тамак уюштурууда зарыл болгон шарттар камтылган. Эми бардык мектептер чай, токоч менен чектелбестен толуккандуу тамак уюштуруусу талап. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштв. Президент Садыр Жапаров бүгүн 29 апрелде Бишкек шаарынын 145 жылдыгына карата Бурбур калаанын жашоочуларын жана конокторун куттуктады. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Өлкө башча дегенде Бишкек, кийин Фрунзе аталган Бурбурубуз Кыргызстан эгемендүү демократиялуу өлкө деп жарыялангандан тарта кайра тарыхый аталышына расмий ээ болгонун белгиледи. Совет мезгилинде баш калаабыз бардык тарабынан бак тарака бөлүнүп, жашыл шаар макамы менен даңкы далайга угулган. Ал эми дүйнө жүзүндө мрамор шаар деп аталган ажайып шаардын катарында Бишкектин да аты аталышы албетте жалпы кыргызстандыктар үчүн чоң сыймык. Ордо калаабыздын мындай эл аралык коомчулук озанган татыктуу сый урматка жетүүсүнө мамлекеттик жана саясий ишмер кыргыз эл баатыры Турдак Нусубалиевдин зор эмгегин белгилей кетпесек болбос, деди Жапаров. Ал 1145 жылдын ичинде алгач 100 ашык боз үйдү эсепке албаганда болгону 752 там жайгашкан аймак бүгүнкү күндө миллиондон ашыгын калкты батырган шаарга айланганын кошумчалады. Демалыш күндөрүнө байланыштуу салык декларациясын тапшыруу мөөнөтү 2 майга чейин узартылды. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматы билдирди. Бирдиктүү салык декларациясын тапшыруунун акыркы күнү 30 апрель жекшембиге туш келип, ал эми 1 май майрам күнү деп белгиленди. Ушуга байланыштуу салык декларациясын тапшыруу мөөнөтү 2 майга чейин узартылды деп айтылат маалыматта. Салык органдары 30 апрелде 1 жана 2 майда декларацияларды саат 9:00 түнкү 12 чейин кабыл алышат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер күндөзгө сааттарга алынган кабарлар менен тааныштыңыздар. Жаңылыктар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы кечки саат 7:00 биздин канал менен калыңыздар.